Мугалим өзүнүн жашоосунун бир бөлүгүн бизге арнаган жалгыз адам. Ал ар дайым бизди угууга жана ар качан бизге көмөктөшүүгө даяр турган инсандардын бири. Бүгүн мына ушул кесипти 26 жылдан бери аркалап келе жаткан Чолпонай Умаркулова бүгүн асылзат берүүсүнүн каарманы болмокчу. Алдыда биз менен бирге болуңуздар. Саламатсыңарбы? Кандайсыңар, жакшы алып келдиңерби? Анда бүгүн үйгө тапшырма болгон темаларды бир аздан кийин текшерем. Az жаңы теманы баштай берели. Бүгүн өтө турган темабыз энергия темасы, жазганда. Бул кесипти иштеп калганын себеби мектепте окуп жүргөндө эле физика сабагына кызыгат элем. Анан ошол мектепте учурунда олимпиадаларга катышып, областтык түрлөрүнөн жеңүүчү болгонмун. Анан ошол түрткү болду окшойт. Ошондон кийин эле 11-ди бүткөндөн кийин бул жака Жалал Абадка келип, Жалал Абадта 1993 жылы жаңы университет ачылган. Анан ошол жерге келип окууга тапшырып өтүп, ошол жерден билимимди алдым. Андан кийин ал жерде жакшы окуган студенттерди университетке алып калат эле. Ошондон ошол жерде иштеп калдым. Мен жумушка кабыл алышты. Анан ал жерде иштеп жүрүп, турмушка чыгып, айылда иштөөгө туура келди. Анан 97-жылдан баштап айылда мектепке жумушка кирип, ал жерде дагы өзүмдүн тажрыйба топтодум. Ал жерден жакшы адамдар менен коллега болуп иштедим. Ал жерде жашап жүрүп, бир уулдуу болдум. Аябай жакшы жашоо. Анан негизи мен балдарды сүйөткөнмүн да. Кичүү кезимде эле агаларымдын балдарын чогултуп отургузуп алып эле аларды тамгаларды үйрөтүп, аларды багып, карап дегендей. Ошол нерсе балдарды жакшы көрүү сезими болгон үчүн азыр бул жерде окуп турган бардык балдарды мен жакшы көрөм. 2016-жылы шартка байланыштуу бул спутникке, Жалал Абад шаарындагы спутниктеги эл аралык университетке жумушка кирип калдым. Бул жерде дагы мектептен топтогон тажрыйбамды бул жерге пайдаландым. Бул жерден дагы жакшы коллегаларым бар. Бул жердеги маанай дагы жакшы. Себеби бул жерде иштеген чөйрө башка чөйрө да. Анан бул жердеги иштеп калган себеби бул жерден мага жардам көбүрөөк болду. Азыркы учурда көптөгөн ийгиликтерге жетише алдым. Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Мектепте иштеп жүргөндө жыл мугалимине катышып дагы 2-орунду алганмын. Ошол 2-орунду алгандыгым үчүн билим берүү министринин ардак грамотасын да алдым. Андан кийин дагы ал ошол айылдын Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн ардактуу атуулу болдум. Атуулдукту да алдым. Анан ошол кийинки жылдары эле ушул эмгегимди баалап билим берүү мыктысы деген төш белгини дагы алдым. Азыркы учурда дагы өзүмдү өнүктүрүп, көп семинар тренингге көбүрөөк катышам. Ошол учурларда мага дагы бир сунуш түштү. Сиз ушул швейный цехти иштетип бербейсизби депчи. Анан жумушум менен эле кошо ошол учурда баягы ковид болуп, элдер пандемия маалында үйдө отуруп эле калбайын деп баягы сабактарым баары онлайн болуп калды. Анан швейный цех иштеттик. Швейный цехыбызды иштеткенде биз көбүнчө сырткы мамлекеттер менен, чет мамлекеттер менен алакада болуп, көбүнчө биз сыртка чыгарбат, Кыргызстан ичине чыгарган жокпуз. 2016-жылдан баштап иштешип келатабыз. Физика багыты боюнча 1-курс 9-класстын базасын студенттерине физика сабагынан берет. Башкача айтканда өзүнүн сабак болгон кызыгуусу, компетенттүүлүгү жогору. Ошол эле учурда жалпы педагогикалык стажы 25 жылга жакын. Эмнеси менен өзгөчөлөнүп турат? Жашоого болгон умтулуусу менен. Айрыкча аял заты кээде үй жумушун, ишин, андан кийин башка нерселерин жиштирип коюп, бул эжеке бардык тараптан тең алып барат. Мисалы айтсак, сабагын ошол эле учурда сабактан тышкары
волейбол боюнча, анан жакында 2 жыл болуп калды, өзгөчө бир жаатуу боюнча конкурстарга катышып, республикалык, ошол республикалык эмес, жакынкы өлкөлөргө, башка Турция, башка мамлекеттерге чыгып атат. Буну не демекчи? Демек, жашоого болгон аял затынын бүгүнкү күндө өзгөчө бир умтулуусу деп айтсак болот. Педагог адам ар тараптуу өнүгүп, башкача мындай сезим менен айтканда, жаштарга үлгү болуп атат деп айтсак болот. Биз жашоо үчүн аракет кылат экенбиз да. Ошол иштеп жүргөн мезгилдеримде көп эле мындай коомдук иштерге катышкандыгым үчүн райондук, жергиликтүү, областтык деңгээлдеги, республикалык деңгээлдерге сыйлыктардын ээси болдук. Анан дипломдорду алдык. Көбүнчө менин дипломдорум ушул спорт тармагына көбүрөөк көңүл бургандыгым үчүн спорт тармагынан көбүрөөк сыйлыктарга ээ болдук. Калган эмелерим үйдө болчу, дипломдорум. Ал эми акыркы сиздерге айта турган нерселерим булар. Биз Жалал Абадта энелер лигасы деген бар, ошонун түштүк регион боюнча менеджерибиз. Ошондо биздин Сатбалдиев Кыргыз Республикасынын волейбол федерациясынын президенти тарабынан ыраазычылык кат менен жакында сыйландым. Андан кийин бизде ошол спорт тармагында дагы жаатуу боюнча мелдешке катышып, Ош шаарында өткөн республикалык деңгээлдеги өткөн жаада мен ошол 3-чү орунду багындырдым. Мында дагы диплом менен сыйландым. Андан кийин бизде дагы жакында Бишкек шаарында республикалык чемпионат болду. Ошол чемпионатта бизде жаада ар кандай аралык болот да, 30 метр аралык болот, 40 метр, 50 метр аралык болот. Анан 30 метр аралыктардан жамбы боюнча 30 метр аралыктан мен 2-чи орунду алып, анан мындай медаль менен да сыйланып келдим. Бул мен акыркы медалим болуп эсептелет. Буга чейинки медальдарым дагы бар. Анан ошол эле учурда биз 50 метр аралыктан да каттык. 50 метр аралыктан мен 4-чү орунду алдым. Бул да мен үчүн аябай сүйүнөм ушуларды алганыма. Андан кийин жакында бизде дагы биз майыптар арасында дагы ушундай жаатуу боюнча, улуттук оюндар боюнча мелдештерди өткөрүп келебиз. 2 жылдан бери майыптарга дагы мен тренировка жасатам, машыгуу жасатам, аларга дагы ошолорду жардам бергендигим үчүн. Андан кийин мен даярдаган машыгууга келген аябай жакшы эмем бар, адамдар бар. Ошолор дагы алдыңкы орундарга илешкендиги үчүн мага президенттин Жалал Абадтагы өкүлчүлүгү тарабынан дагы ыраазычылык каттары менен акыркы жолу ушулар менен сыйландым. Андан кийин ошо мектепте окуп жүргөндө биздин окуучуларыбыз эжеке сизге окшошкубуз келет деп Норекинде мага арналган ырларын мен бүгүнкүгө чейин сактап жүрөмүн. Ушулар менин акыркы сыйлыктарым. Андан кийин биздин үйдө дагы мен ата-энемди дагы ырчылык, андан кийин жазуучулук жактары да бар эле да, ошол мага да өткөн окшойт. Анан мектепте иштеп жүргөндө дагы мен жазган макалаларым дил гезитине, мугалимдер дүйнөсүнө, мына ушундай журналдарга чыгып жүргөн. Акыркы бул университеттеги келген 2016 жылдан бери иштеп, Морекиндей Вестник деген жарчы, ийимдин жарчысы деген мына ушундай журналдарга дагы мен акыркы макалаларым чыгып, жазган макалаларым. Мына ушундай чыгармачылык мен иштеп жатамын. Умуркулова Чолпон эжеке жөнүндө айтайын десем, бул биздин университеттин эң алдыңкы эжекелеринин катарында деп эсептейм. Бардык иштерин так аткарат. Ошону менен бирге биздин өзүбүздүн университеттин кыздар командасы бар. Ошо кыздар командасында аябай өзүн кандайча десем, өзүн команданын активистка жакшы оюнчу катары биз көрөбүз. Анда кинетикалык энергияны силерге үйгө тапшырма эле берип коеюн. Кинетикалык энергияны мен башталышын жазып койдум, калган өзүңөр үйдөн тапшырма аткарып туруп, кинетик менен формуланы жазып, анан биrdikтерин кошо жазып коесуңар. Тоштук,
Бул жагы түрткү болду. Бир тааныш досторум бар, кыздар бар. Ошолор чолпон сен спортто жүрөсүң го, ушу жаны деле көрмөйсүңбү деп анан мага сунуш киргизип калышты. Анда мейли, анда ошо жаны деле көрөйүнчү. Анан жага келип жаны көрбөй туруп эле кандай болушун билбей туруп эле анан кийин жаным шектин алдырып калдым баягы досторуманчы. Анан алып келип көрүштү. Баягы жебени өмүрү кармап деле көргөн эмесмин. Анан жебени кармап көрдүм. Анан ошондон кийин эле менде бир баягы жаны көргөндөн кийин эле бул өзүнчө бир касиет экен да, мындай өзүнчө бир башкача экен кармаганда. Анан кармап көрүп эле анан атып көрөйүнчү деп атып көрсөм, чындап эле менде эме бар окшойт. Спортко болгон ошо жаага болгон кызыгуу бар окшойт. Себеби тирди жакшатып элем да. Анан ошентип отурган жаны ушинтип кармап калдым. Жаны кармаганыма азыр 1 жылдан өттү. Жаны өз жаалар, кыргыз жаалар, Кытай жаалар, анан венгер жаалар болуп бөлүнөт да. Мен бул колумда кармап турган жаа бул венгер жаасы. Мен бул жаа менен чемпионаттарга мен ушул жаа менен барам. Ал эми тренировка жасаганга башка дагы үйдө жааларым бар. Бул фунтаж деп бөлүнөт. Мен негизи 33-35 фунтаж менен атам. Бул колумда кармап турган жаа 35 фунтаждык жаа болуп эсептелет. Азыр мен ушун менен 50 метрге даярданып атам. 5-6 окуучум бар. Азыр ошо жаа боюнча мага келип машыгууну алышат. Алардын ийгиликтери да жакшы. Алардын кызыкканы эң биринчи качан жаа пайда болуп, кантип биз ушу жааны кармап ушинтип көргөнбүз, ата бабабыз качантан бери жаа кармайт, эмне үчүн эркектер эмес аялдар да жаа кармайт деп анан сурап калышат да. Бул энелер дагы жөн отурбай биздин кыргыз элдин канында барбы? Жааны бир эле ушул коргош үчүн эмес, душмандардан коргоо үчүн эмес, тамак табуу үчүн дагы жааларды атышкан да. Биздин айтып атпаймынбы, биздин каныбызда бар окшойт депчи. Бул чындап эле мен да ата бабам канында бар окшойт. Кармаганда эле ушу жааны сүйүп калдым. Азыр мен аябай жакшы көрөм бул жаамы. Бул жаам мен өзүм жерге отурсам дагы жаам бийик жерде турат. Мен ушунчалык аябай сыйлайм. Анда машыгууну баштадык. Жатканы түштөн кийин убактым болот. Мен 1 күндүк убактымды атайын. Кечинде жазып чыгам да. Эртең менен саат 8ден 2ге чейин жумушта болсом, 3ке чейин үйгө келип тамактанып, убактымды анан саат 4төн 6га чейин жумасына 3 жолу жааткан келем. Анан жумасына 3 жолу саат 6:30дан 9га чейин волейболго барам. Мына ушинтип күндөрүмдү бөлүштүрүп, сааттарына чейин бөлүштүрүп алам. Антпесе мен убактым жетпейт. Ата-энем дагы жөнөкөй үй бүлө, мен да жөнөкөй үй бүлөдөн чоңойдум. 11 бир тууганбыз. Азыр ата-энем каза болуп калды. Мен азыр мен ошонун 9-чысы болом. Менден 2 иним бар, кыздардын эң кичүүсүмүн. Үйдө дагы эркек балдар, 7 эркек, 4 кыз болгондуктан мен көбүнчө эркек балдар менен чоңоюп, эркек балдардын жумуштарын жасап, ошол менен тең тайлашып жумуштары менен жасап жүрүп, бир аз ошо спортко кызыкканым да ошондон болду окшойт. Атам өзү ээр жасаган, термен иштеген ошондой бир киши болчу да. Анан апама комуздар жасап берет эле да. Анан ошол өрүктөн жасаган ооз комузду мен ушул азыркы учурга чейин сактап жүрөм менин колумда. Андан кийин атам өзү комуз черткен киши да, комуз чертип, өзү комуз жасап, анан мен бир туугандарым да комуз ойношот. Андан кийин көбүнчө биздин үйдө кичинекейбизде биз эркек балдар бар атам менен тең тайлаша шахмат ойношот эле. Анан биз болсо канталамай чүкө оюндарын ойноп чоңойдук. Анан ошентип бала кезде дагы мен өзү шартка жараша биз Өзбекстанда жашап калдык. Өзбекстанда кыргыздар аз элек. Биз өзбек мектепте окудук. Өзбек мектепте 11 жыл окудум.
бирок ошентсе дагы баягы кыргыздын каада салтын, тилдерин унутпастан эми артыкчылык аттестат менен бүттүм. Себеби бир дагы 4 алган эмесмин. Себеби менде деген ушул окууга деген окуш керек. Сен деген чолпон, сенден бир жакшы адам чыгыш керек. Сен деген буйруса көп ийгиликтерди багындырасың деген ошол мезгилде эле менде бар болчу да. Ушундай ийгиликтер жаратып, мына ушундай жараткан ата энем көрбөй калганда бир аз менде өкүнүч бар. Буйруса жакшы дагы мондай ийгиликтер жаратып, азыр мен Куран окуп турам ата энеме. Эң негизгиси жашоомда экенде, жашоодо сен аракет кылсаң, жашоо сага дагы жардам берет экен. Азыркы мына жакынкы учурларда биз Энелер лигасы деген топ уюштуруп алганбыз. Мына ошол Энелер лигасында биз түндүк жана түштүк болуп экиге бөлүнөбүз, себеби жол алыс. Ошондуктан биз түштүктө 3 област, Жалал Абад, Ош, Баткен областындагы ар кандай кесиптин ээлери, үй кожойкелери мына ошолор менен биригип, алардагы болгон мүмкүнчүлүктөрүн энелер дагы пайдаланып, топко келишет. Волейболду 2 айда бир жолу Энелер лигасын өткөрүп турабыз. Ал эми биздин өзүбүздүн Жалал Абад шаарында 8 командабыз бар. Ошол 8 командабыз ай сайын турнир өткөрөбүз, очередтешип алганбыз. Эч кимибизге оор келбесин деп, ар бир командага оюнга келгенде, турнирге келгенде биз 200 сомдон взнос катары таштайбыз. Анан ал взносту ким уткан 3, биринчи, экинчи, үчүнчү орундарга бөлүп беребиз. Студент кезден бери тааныйм. Бир 15 жыл болуп калды. Азыр Энелер лигасына барат, мугалимдердин оюнуна барат. Кайсыл жакта волейбол болбосун, ошол жакта. Ал эже молодец, ак көңүл, адамгерчиликтүү, адамга кылган мамилеси өтө жакшы. Бир сразу аркага. Азыркы мен жаштарга мындай кеңеш айтат элем да. Барыбыз эле сүйлөбөй эле, бир эле телефон аркылуу сүйлөшүп, оюндарга, мына залдарга деле келбей, балдар бар ушу телефонго алаксып калды да. Анан айтат элем, жаштар, силер спорт менен машык спорт силердин жашооңардын бир бөлүгү болуш керек да. Мына ушул мен денемдин түзүлүшү дагы, бул эжелердин ден соолугу дагы өздөрүнө керек болгондугу үчүн сөзсүз түрдө бир эле мен волейбол ойногула деп айтпаймын. Спорттун бардык түрү менен машыгыш керек. Анан энергияны каяктан алдыңыз деп менден сурап калышат да, каяктан аласыз, эмне үчүн чарчабайсыз депчи. Энергияны мен бардык жерден алам. Ушул кармап турган топтон алам, жараткандан алам, бул эжелерден алам, ушул залдан алам, жааткандан алам. Дегеле мен табигаттан энергия алам. Бүгүнкү асыл берүүсү өзүн өзү ар тараптуу өнүктүрүп келген Чолпоной Умуркулова эжеке жөнүндө болду. Бул эжекенин ишине ийгиликти каалоо менен биз бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайбыз. Эгер сиз же сиздин жакындарыңызды мына ушул берүүдөн көрүүнү кааласаңыздар, анда төмөндөгү номерге байланышсаңыздар болот. Кийинки көрсөтүүгө чейин аман туруңуздар.